Чүй облусунун Сыгатар районунда жол кырсыктан 2 киши көз жумду. Бул тууралуу өзгөчө кырдаалдар министрликтен маалымат кызматы кабарлады. Каргаша Бишкек Нарын Торугарт айланма жолдун 51-чи чакырымында Кең Булуң айылы тарапта катталган. Анда Ford Mondeo үлгүсүндөгү жеңил авто унаанын айдоочусу рулга ээ боло албай бетон тосмону сүзгөн. Каза болгондор 52 жаштагы аял менен эркек киши болгон. Жерине Токмок шаарынан 4 куткаруучу тартылып, көз жумгандардын сөөгүн ички иштер министрликтин кызматкерлерине өткөрүп беришкен. Индияда укук коргоо органдары белгисиз адамдар тарабынан күчтөп кармалып турган кыргызстандык кызды бошотту. Бул тууралуу тышкы иштер министрликтин маалымат кызматынан билдирди. Ага ылайык 2021 жылдын декабрь айынын аягында тышкы иштер министрликтин ишеним телефонуна 22 жаштагы Кыргызстандын жараны кайрылып, белгисиз адамдар аны Удайпур шаарындагы үйдө күчкө салып кармап турганын айткан. Элчилик бул тууралуу жергиликтүү милицияга кабар берип, кызга издөө жарыяланган. Кыргыз жараны Индияга жаңы жылдын алдында таанышынын чакыруусу менен жергиликтүү мейманканага техникалык кызматкер болуп иштөө үчүн келгенин айткан. Алгач ал таанышы менен жашап, андан кийин Делиден 657 чакырым алыстыктагы Удайпурга жөнөтүлгөн. Ошондон тарта анын документтерин бербей камак алышкан деп айтылат маалыматта. Белгилүү болгондой, мекендеш 2021 жылдын 30-чу декабрынан 2022 жылдын 9-чу январына чейин элчиликтин көзөмөлүндө болуп, андан соң Дели Бишкек каттамы менен мекенге кайтарылган. Бишкектин Свердлов райондук соту жогорку кеңештин депутаты Акбөкөн Таштанбековго карата көз колгон кылмыш ишин токтотту. Бул тууралуу соттун маалымат кызматы кабарлады. Чечим 11 февралда чыккан. Таштанбеков парламенттик шайлоого номер 30-чу Ызыгатар шайлоо округунан депутатка талапкер болуп катышкан. Шайлоо бүткөн соң ага улуттар жана аймактар аралык кастыкты козутууга аракет кылган деген айып тагылып, кылмыш иши козголгон болчу. 6 декабрда 1 май райондук сотунун чечими менен талапкер кармалып, кийин УКМКнын тергөө абагына которулган. Андан соң Свердлов райондук сотунун чечими менен УКМКнын тергөө абагынан чыгарылган. Алмазбек Атамбаевдин бийлик учурунда президенттик аппаратты жетектеген Фарид Ниязовдун абактагы мөөнөтү 2 айга узартылды. Мындай чечимди Бишкектин 1 май райондук соту чыгарганын Ниязовдун жактоочусу Замир Жоушев кабарлады. Бүгүн октябрь окуялары боюнча соттук отурумду териштирүүнүн мөөнөтү 2 айга узартылды. Негизи соттук териштирүү бүгүнкү күнгө чейин баштала элек. Фарид Ниязовдун бөгөт чарасы дагы 2 айга узарган. Тактап айтканда 18 апрелге чейин узартылды, деди Жоушев. Улуттук коопсуздук боюнча мамлекеттик комитеттин төрагасы Камчыбек Ташиев мурдагы коргоо министри саясатчы Исмаил Исаковдун маалымат каражаттарынын бирине курган маегине комментарий берди. Атайын кызматтын башчысы Кыргызстандын эч бир жери анклавга айланбай турганын өзүнүн Facebook баракчасына жазды. Ал Исфана Чоркух Аксай Ворук жолуна эл аралык макам берилбей турганын белгилеген. Бир гана Аксай Ворук жолу протоколго ылайык эки мамлекеттин башчылары кол койгон келишимге ылайык статусу аныкталып, андан соң салынат. Кандай шарттар коюлуш керек экендигин бул жерде көрсөтө албайм. Кошуналар бизге окшоп мамлекеттик комиссия түзгөн протоколдорду талкуулап сырын ачып салбайт. Ошондуктан мен дагы 39-чу протоколдун сырын ачпоо керек деп эсептейм, деп жазылган Ташиевдин жолунда. Калкты жана Турак жай фондун каттоо алгач эле электрондук түрдө өткөрүлөт. Бул тууралуу министрлер кабинетинин төрагасынын биринчи орун басары Арзыбек Кожошев билдирди. Кожошев статистика боюнча улуттук комитеттин коллегиясына катышкан. Анын жүрүшүндө комитеттин төрагасы Бактыбек Кудайбергенов ведомствонун өткөн жылдагы ишмердүүлүгүнүн жыйынтыгы жана 2022 жылдагы пландары тууралуу маалымат берген. Кожошев өлкөнүн социалдык экономикалык жактан натыйжалуу өнүгүүсү, расмий статистикалык маалыматтарды да убагында алуу жана талдоо зарылчылыгы менен байланыштуу экенин белгилеген. Бишкекте иликтөөчү журналист Уланбек Эгизбаевди эскерүү иш-чараларынын алкагында бүгүн 12 февралда Чындык аттуу 2 форум өтүүдө. Аны иликтөөчү журналисттер фонду жана Кыргызстандагы Интернюс уюму уюштурган. Форумда Кыргызстандагы иликтөөчү журналисттер үчүн мүмкүнчүлүктөр, журналисттердин жеке, санарип жана укуктук коопсуздугунун көйгөйлөрү, иликтөөнүн келечеги туурасында талкуулар жүрөт. Иш-чарага иликтөөчү журналисттер, медиа эксперттер, маалымат агенттиктеринин өкүлдөрү катышууда. Форумдун соңунда 2021 жылдагы Кыргызстандагы мыкты журналисттик иликтөөлөр үчүн Уланбек Эгизбаев атындагы ар жылы ыйгарылчу сыйлыкты тапшыруу аземи өтөт.
Кыргызстан тоолу өлкөлөрдүн катарын толуктайт. Акыркы жылдагы глобалдык климаттык өзгөрүүлөр Кыргызстандын табиятына да терс таасирин тийгизүүдө. Анда жаратылышка болгон кайдыгер мамиле тоолордун мөңгүлөрдүн кыскарышына кептеди. Буга байланыштуу энергетика тармагында каатчылык жаралганы белгилүү. Бүтүн дүйнөгө абдан маанилүү себеби тоодо мөңгүлөр бар. Мөңгүлөр климаттын мындай стабилдүүлүгүн кармайт да. Себеби мөңгүлөр ошо климат жылып аткан токтотпосо деле төмөндөтөт. Азыркы күндө мөңгүлөр эрип атат. Ошон үчүн албетте ошого көбүрөөк маани берип, жалаң гана тоолуу өлкөлөр эмес, башка бүтүн дүйнөнүн өлкөлөрү да ошого көбүрөөк маани берип, ошол процесстерди токтотуш үчүн аракеттениш керек. Суунун булагы болгон мөңгүлөрдү дүйнө коомчулугу менен биргеликте сактап калуу учурдун олуттуу маселеси. Мындан улам президент Садыр Жапаров былтыр сентябрда Бириккен Улуттар Уюмунун башкы ассамблеясынын 76-чы сессиясында 2022 жылды эл аралык тоолор жылы деп жарыялоо сунушун берген. Тоолорду туруктуу өнүктүрүүнүн эл аралык жылы жөнүндөгү демилге Бириккен Улуттар Уюмуна мүчө бардык мамлекеттер тарабынан бир добуштан кабыл алынып, 93 мамлекет бул документти колдогон. Байланыштуу бардык кызыктар тараптарды, биринчи кезекте эл аралык көп тараптуу банктарды, климаттык фонддорду жана корпорацияларды биз менен тыгыз иштешүүгө чакырамын. Урматтуу айымдар жана мырзалар, Кыргызстан үчүн кылымдардан бери келе жаткан мөңгүлөрдү, суу ресурстарын жана улуу тоолорду климаттын өзгөрүүсүнөн гана эмес, экономикалык абийирсиз ишмердүүлүктөн сактап калуу өтө маанилүү. Буга байланыштуу жаратылыш мурастарын сактоо максатында Кыргызстан 2022 жылды тоолордун экосистемасын коргоо жана климаттык туруктуулук жылы деп жарыялады. Жарлыкка ылайык министрлер кабинетине мартка чейин тоолордун экосистемасын коргоо жана климаттык туруктуулук жылын өткөрүү боюнча жол картасын иштеп чыгуу жана бекитүү тапшырмасы коюлган. Кыргызстанда бак тарактар отургузулат массалык түрүндө. Себеби ошо бак тарактар көбөйсө, токой көбөйсө, багбанчылык көбөйсө, бак тарактар температураны төмөндөтөт, абанын нымдуулугун көбөйтөт, мөңгүлөрдүн эригини 100% токтобосо деле мындай азаят да. Ошон үчүн биз ушундай иш-чараларды пландаштырып атабыз. Жаратылыш ресурстары азайып, климаттык өзгөрүүлөр орун алып жаткан чакта өлкөдө экологияга кам көрүү негизги маселе. Автотранспорттордун көбөйүшү, химиялык зыяндуу заттар жаратылыштын талкаланышына алып келип жатат. Мындан улам климаттын туруктуулугун жогорулатуу, тоолорду өнүктүрүү үстүндө натыйжалуу иштер жүрүшү керек дешет. Жер-жерде ошол жанагы аймактык бир климатты туруктуу сактап калууга аракеттер болуш керек. Иш программалар, илимий программалар, экологиялык катастрофалар, климаттын өзгөрүүсүнүн натыйжасында пайда болгонда кырсыктар, катаклизмдер дүйнөлүк канчалаган согуштардан, аскерий согуштардан оор экендигин түшүнүшүбүз керек да адамзат. Ошондуктан биз Кыргызстанда негизги багыттар боюнча мына жаратылышты коргоонун приоритеттерин белгилеп алышыбыз керек. 2022 жыл Кыргызстандын демилгеси боюнча кабыл алынган тоолуу аймактарды туруктуу өнүктүрүүгө багытталган 3-чү резолюция болуп калды. 16 апрелде Бириккен Улуттар Уюмунун башкы ассамблеясынын 75-чи сессиясынын алкагында жаратылыш чек араны билбейт деп аталган 1-чи резолюция кабыл алынган. Ал эми 2-чиси 23 ноябрда ЮНЕСКОнун башкы конференциясынын 41-чи сессиясынын алкагында тоо мөңгүлөрүнө мониторинг жүргүзүүнү жана изилдөөнү күчөтүү кабыл алынган. Алмагүл Эркебай кызы, Мирзат Нуманов, Бекмурат Султанов, 7-канал, Ош шаары.